Боюнча тыкылдатып жүгүрүп атабыз аялдарчы. Силер Сен журналистсиңер. Кимсиңер? Силерге окшогондор жаман жадатты. Жок, мен Бишкекке жөнөтөм. Бишкекке жөнөтөбүз. Анан Бишкекке жүгүрүп жөнөтсө атасыз, айтып кой, брат, жүгүрүп баарыбызга атасыз, закон жүгүрүп бирдей. атасыз. Кирип алып чыксын, алла жакка. Бишкекке бир жакшы бирөө сүйлөсөң турсаң да, эмнеге лидерлери чыкпайт, тизип жатат энеңизге? Анан кийин Алло. эркектерди чыгарып, жиделикке ошол жака чыгарып, анан Иә, угутам. түнү менен олар ура дейт, бизде, биз жакта алар ура дейт, кыргыздар аз экен, олор болсо ыраса көбөйүп кетишиптир. Анан кайра жүгүрүп барабыз, жөнөгүлө, жөнөгүлө, анан эле бир эки Сен кыргыз жакшы коркок болуп эле кетип атат эле, кайтпа, кайткыла, кайткыла деп Ооба. атып, кайтарып ошентип атып, Площадьта анан мына кийин митинг бир болуп маалда айтышты, биз буттарыбызда тура албай калдык, курсагыбыз ачты деген, анан кийин оокат Бул кыла жерде баштадык. аялдар, бул неме, заложниктердин энелери, эжелери жүрөт Барып баягыларгачы. Кыргыздарды заложник кылып алып кетишкен өзбектер. Шайып кетет деп, аялдар уже дагы чыгат экен ушундай аялдар жүгүрүп жүгүрүп. Э, бошоткондо кайда ал өзбек маалаларга аскер кире элек. Жана курал жарак түштү, закону кыргыздарга эле тиешелүү окшойт. Неме болчу? Өзбектөргө эч кире элек андай неме. Баягыларга неме кыла Аскерлер баштадык, кире элек койгула, ал айланайын да, райондорго. биз үчүн туруп бергиле, Бир силерге болсо окшогон кирген жок патриоттор бар уже, экен, бир ушинтип Ошону турат айт, экен деп суранып атып, анан чыга алсаң айтып койчу. Кыргызстанда кантип? Кыргыздардын таяктарга чейин алып кетишти. Өзбектер кире элек ал жерге, автоматтар менен отурушат. Жарымычы. Жана Булар посторун буза элек. Анан Булар кийин эле үй бүлөлөрүн жөнөтүп берди буларчы. Дарактардын Өзбекстанга. түптөрүнөн эле Ооба. автоматчандар Булар мындай болуп биздики чыга даярданып калышты атышат өздөрү, бүт да. Мен байдиктер жашоомдун калышты. алдында турдум. Аял, Анан эркек кийин эч ата ким баштады, калган анан мына эмес. танкаларчы, Өзбектер, ооба, танкалар маанайда. бара калышты да ошол жерден. Танкалар Айтты. бара калгандан анан кийин олар Да, мынтип кача кетишти. Ошол жерде. Короче, эже, мындайда кыскасын айткандачы, закон бирдейби бизге? Бирдей. Мына өзбектер айтып турабы, өзбекче кайрыланып атат азыркы ким? Министр. Кыргызстанда ошентип атат. Махалляга бир аскер кире элек. Билесиз да, брат. Бир аскер Мына кире элек. центрдеги маалага, мына дом бутанын алдында, мына Мажунталга кире албайбы. Кире элек, бир махалляга кире элек. Закон бирдей болсо, ошолор оружиясын алып, танка менен такасын, ошолор законду бузуп атат. Буюрса. Мыйзамдарды бузуп атат ошолор. Эркек болсо, мынау правительство барып ошол жакта. Ким урушту баштады өзү? Кара Кадыржан Батыров керек болсо Оштугудан көрсөтө берди. Али Фуркатта жыйналат, али мына Калелин мектепте жыйналат, али Жалал Абадда.